Рассрочкага буюм алса болобу, телефон сыяктуу? Бул, балдар, сооданын дагы бир түрү. Рассрочка деген соода көбөйүп кетти бүгүнкү күндө. Соода эки түрлүү болот негизинен, жакшылап түшүнүп алгыла. Биринчиси — нак соода. Нак соода кылдың, акча бердиң, товарды алдың, муну нак соода деп айтылат, түшүндүңөрбү? Экинчиси — насыя соода. Акча бересиң, товарды кийин аласың, насыя соода. Экөө тең жайыз, нак соода да жайыз, насыя да жайыз. Бирок бүгүнкү күндө насыянын дагы бир түрү көбөйүп кетти, балдар, рассрочка деген түрү көбөйүп кетти. Буну мөөнөтүн узун кылып туруп, анан акырын акырын бөлүп бөлүп төлөйт. Мындай көрүнүш илгери аз болгон, балдар, азыркы доордо аябай көбөйдү. Адамдар эмне кылат? Бирдекени алат дагы, 2 айга, 3 айга, 6 айга, бир жылга алат, анан акырын төлөп берет. Ушул соода жайызбы, нажайызбы деген суроо көп келет. Бул соода да жайыз, балдар, бул дагы насыянын бир түрү, жайыз. Бирок негизги шарттарын эске алыш керек. Эң биринчиси, балдар, насыя соода болгондо рассрочкага мөөнөттү белгилеш керек. Биринчи шарты: канчага алып атасың, 3 айгабы, 6 айгабы, белгилеп коюш керек. Мөөнөттү белгилегенден кийин аны өзгөрткөн болбойт эми, түшүндүңөрбү? Аны өзгөрткөн болбойт. Мөөнөт белгиледиң, кийин 6 айда төлөй албай калдың, эми дагы кошуп коеюн, үстүнө акча кошуп бер деген болбойт. Муну түшүнүп алгыла. Мөөнөт белгилеш керек, биринчи маселе. Экинчиси, ошо мөөнөт бүткөндөн кийин төлөй албай калса, үстүнө пайыз албаш керек, түшүндүңөрбү? Эгер үстүнө пайыз албаса, мында рассрочка соодалары болот. Мисалы, бир адам телефон алды, 3 айга алды. Нак алсаң, 1000 сомго аласың, 10 000 сомго аласың. Насыя алсаң, 12 000 сомго берем деди 3 айга. Жайыз. Эми сен аны 3 айда ай сайын 3000ден төлөп төлөп барып төлөп бүтөсүң, жайыз. 3 ай төлөй албай калган болсоң, убакыт түгөгөндө келип алып, эми сен төлөй албай калдың, сага дагы бир ай кошомун, бир ай мөөнөт беремин, ушуга акча кошуп бересиң десе, болбойт, түшүндүңөрбү? Ошон үчүн рассрочкалардын баардыгында мөөнөттү так көрсөтсүн, 6 айлыкпы, 3 айлыкпы, келишим бекем болсун, келишим түзүлсүн жакшылап. Экинчиси, мөөнөт өтүп кеткен болсо, төлөй албай калса, үстүнө пайыз кошулбасын. Ушул эки шарт табылса, бул соода боло берет.